Kızılkıya şarında kalıktı jana turak jay fondun kattoo dayardıktarı jürgüzülü baştadı. Eskertek etsek, Kırgız Respublikası'nın aymağında 2022 yılın 25 martından 3 aprelge çeyinki mezgilde kattoo önüktügü jürgüzülü jana birinci jolu elektrondık formatta ötöt. Al emi alıskı aymaktarda 23 aprelden 2 mayga çeyinki mezgilde ulanıp Uluttuk Statistika Komitetinin tiyişilü mekemelerden jana jerlerden 28 min adis katışarı kütülüdü. Kalıktı Jana turak jay fondun kattoo ar 10 yıl sayın ötüp turat. Jana Kırgızstanda birinci jolu 1897 jılı 9 yanvarda el kattoo jürgüzülgön. Azыркы Kızılkıya şaарында 57 000 жашоочу бар болсо, мына ошонун баарын азыркы учурда даярдыктар такталып атат. Дарек кежиде баары ошол дарек кежиге түштү. Ошол жерде ар бир участкага бөлүндү, бөлүнүп атат. Misal üçün ar bir kattoochu al üstünün uçastakları bolot oşo jerden aprosunu bütüm bul birinci jolu Kırgızstan'da elektronduk türdü ötöt murun 10 yıl murun misal 2009 yılı ötkön perepiste barı kol menen jazılçu hazır bolso oşo mobildik tirkemegele telefon arkuluu El jana turak jay fondun kattoo önüktügün jürgüzüü boyunca Kızılkıya şaарында da dayardıktar jürüp jatkan kezi. Al üçün statistikalık bölümdü adistердин jana kattoochulардын саны көбөйтүлүп, жалпы 126 адис kattoo önüktügünü tartılara айтылды. 2009 жылдагы kattoo kampaniyasından кийинки статистикалык маалыматтар боюнча шаарда 57 000 калыктын саны бар, бирок так маалымат алдыдагы önüktüktөн соң аныкталат. Kızılkıya şaарынын мэриясы тарабынан köçülerin atlarının ilüge bayağı taktaycılardı. Anan üylerden nömerlerini ilü boyunca kattığı işler yürüp yatardı. Onlar paçlı bütü öyle kaldı. Anan Kızılka şarının bayağı darik partalında 190 uçaskaya bölünüp daha 190 kattı uçalarız. Andan dışarı mına balinitsalar, gazinitsalar da kattı uçun. Dağı 10 da balinitlini koşumça kattı uçalınlar. Anan bizde bir spes час var bilesiniz. O şol жерде каттоо үчүн bir spes частаны бул министерство обороны тараптан берилет да. Шаарда 13554 турак жай бар болсо, шаардык мэриянын маалыматы боюнча 450 үйгө номерлүү дарек тактайчалары орнотула элек. Буга чейин 1,5 миң турак жайга номерлер коюла электиги айтылган. Жергиликтүү бийлик кыска убакытта даярдыктарды жүргүзүп, статистикалык бөлүмдөрдүн көйгөйлөрүн да чечти. Konu көрсөтүп жатабыз. Бүгүнкү күндө Горстаттан коюлган талаптар боюнча ошол турак жай эл каттоо боюнча бөлмөлөрүнө бөлүп бергенбиз, эмелек менен камсыздаганбыз. Констоварга чейин алып бердик, интернет связидан бери бүт барысын алып даярдап бергенбиз. Бүгүнкү күндө дайыргерчилик өз графигинде жүрүп жатат. Bizim Kızılkaya şaарынын тургундарына мына болуп аткан чоң иш-чара бул турак жай эл каттоо боюнча бул мамлекетибизде 10 жылда бир жолу боло турган бул чоң мероприятие. Ошол мероприятияга сиздерди чакырып кетет элем. Өнөктүккө ар бир кыргызстандык катышууга милдеттүү. Документтин 5 формасы толтурулат. Мурдагыдан өзгөчөлөнүп, бул жолу ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар жана мигранттар тууралуу да маалыматтар чогултулат. Тагыраагы мамлекеттин калкынын курамын билүү, ошондой эле жарандардын 10 жыл ичинде социалдык, экономикалык жана демографиялык абалынын өзгөрүүлөрүнөн кабар алуу максатында маалыматтар чогултулат. Кошумчалай кетсек, 10 жылда бир жолу өтүүчү республикалык деңгээлдеги эл каттоо мамлекеттик казынадан жана донордук уюмдар тарабынан каржылануда. Алтынай Шабидинова, Ислам Маманов, Алтын Бешик, жаңылыктар.